4 бөлүм. Жүйүт менен Бенжаминдин душмандары туткундан кайткан кишилердин Ысрайылдын Кудай Теңирине арнап ибадаткана куруп жатканын угушту. Ошондо алар Зоробабылга жана уруу башчыларга келип мындай дешти: биз да силер менен курушабыз. Анткени Сирия падышасы Эйсар Хадон бизди бул жакка алып келгенден бери биз да силердей эле силердин кудайыңарга кайрылып, силердин кудайыңарга курмандык чалып жүрөбүз. Зоробабыл, Жешуя жана Ысрайылдын башка уруу башчылары аларга мындай деп айтышты: биздин кудайыбыздын үйүн силер биз менен бирге курбайсыңар. Персия падышасы Кореш буйрук кылгандай, Ысрайылдын Кудай Теңиринин үйүн биз өзүбүз эле курабыз. Ошондо ал жердин адамдары Жүйүт элин алсыратып, курулушка тоскоол кыла башташты. Алар Жүйүт элинин иштерин бузуш үчүн Персия падышасы Корештин патшачылыгынан Персия падышасы Дарийдин патшачылыгына чейин аларга каршы кеңешчилерди пара берип сатып алып турушту. Акашбероштун патшачылыгынын башында Жүйүт аймагы менен Иерусалимде жашагандарды айыптап кат жазышты. Артакшаштанын тушунда Бишлам, Митредат, Табел жана алардын башка жолдоштору Персия падышасы Артакшаштага кат жазышты. Кат Сирия тамгасы менен Сирия тилинде жазылды. Кеңешчи Рехум менен катчы Шимшай Иерусалимге каршы Артакшашта падышага мындай деп жазышты: биз Рехум кеңешчи менен Шимшай катчы жана алардын башка жолдоштору Динайлыктар, Апарсаткалыктар, Тарпелдиктер, Апарастыктар, Аркеликтер, Бабылдыктар, Шушандыктар, Дайлыктар, Эйламдыктар, Даңазалуу улуу падыша Аснапар, Самариялык шаарларга жана Дарыянын наркы өйүзүндөгү башка шаарларга көчүргөн жана башка элдер. Ага жиберилген каттын мазмуну мындай: падыша Артакшаштага Дарыянын наркы өйүзүндө жашаган кулдарыңдан жана башка элдерден падышага белгилүү болсун, өзүңдөн чыккан жүйүттөр бизге Иерусалимге келип, бул козголоңдуу жаман шаарды кайрадан куруп, дубалдарын тургузуп жатышат. Пайдубалдарын болсо куруп коюшту. Падышага белгилүү болсун, эгерде бул шаар кайрадан курулуп, дубалдары калыбына келе турган болсо, анда булар салыкта, баа жакысында, алымда төлөбөй калышат. Ошондо падышанын казынасына зыян келет. Биз падыша сарайынын тузун жеп жаткандыктан, падышанын уят болгонун көргүбүз келбейт. Ошондуктан падышага ушул маалыматты жиберип жатабыз: сенин ата-бабаларыңдын тарых китебин таап беришсин. Ошол тарых китебин карасаң, бул шаар падышалар үчүн, дубандар үчүн козголоңдуу, зыяндуу шаар болгонун, ал шаарда эзелтеден эле козголоңдор болуп турганын, ошон үчүн ал талкаланганын билесиң. Ошондуктан биз падышага маалымдап жатабыз: эгерде бул шаар курулуп, калыбына келип, дубалдары тургузулуп калса, Дарыянын наркы өйүзүнөн алган жерден айрыласың. Ошондо падыша кеңешчи Рехумга катчы Шимшайга, алардын Самарияда жана Дарыянын наркы өйүзүндөгү шаарларда жашаган жолдошторуна мындай жооп жөнөттү: салам жана башка. Силердин бизге жөнөткөн катыңар менин алдымда ачык окулду. Мен буйрук бердим, изилдеп, бул шаардын эзелтен бери падышаларга каршы чыгып турганын, бул шаарда козголоңдор, көтөрүлүштөр болуп турганын, Иерусалимде Дарыянын наркы өйүзүндөгү жерлердин баарын ээлеген күч кубаттуу падышалар болгонун, алар алым, салык, баа жакысын алып турушканын билдик. Ошондуктан буйрук бергиле. Бул адамдар жумушту токтотушсун. Менден буйрук болмоюнча бул шаар курулбасын. Бул ишти көзөмөлдөгүлө, зыяндуу иштерди көбөйтүп, падышаларга зыян келтирүүнүн эмне кереги бар? Артакшашта падышанын бул каты кеңешчи Рехум менен катчы Шимшайдын жана алардын жолдошторунун алдында окулаары менен. Алар токтоосуз Иерусалимге, Жүйүт элине келишти да, куралдуу күч менен жумушту токтотушту. Ошондо Иерусалимдеги Кудайдын үйүндөгү жумуш токтоду. Бул жумуш Персия падышасы Дарийдин патшачылыгынын 2-жылына чейин токтоп турду.